Бүгүн жамаатка бир көңүл бура турган нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким намаздан кийин, намаздан кийинки дубалар, намаздан кийин дуба барбы? Дуба бар. Азкар ба'да сала. Намаздан кийинки зикирлер. Ман кала дубра кулли салат, ар бир намаздан кийин 33 жолу субханаллах десе, 33 жолу Алла альхамдулилля десе, 33 жолу Аллаху акбар десе, эң акырында ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах лахул мулк ва лахул хамду ва хуа ала кулли шейин кадир десеңиз, муну менен 100 болот. Пайгамбар айтат: кимде ким намаздан кийин 33 жолу субханаллах десе, 33 жолу альхамдулилля десе, 33 жолу Аллаху акбар деп, 100-үнчүнү ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах лахул мулк ва лахул хамду ва хуа ала кулли шейин кадир дуасы менен бүтүрсө, Аллах Таала ал адамдын күнөөлөрү деңгиздердин көбүгүнчө күнөөсү болсо да, Аллах анын күнөөлөрүн кечирет дейт. Аллаху акбар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул намаздан кийинки зикирдин дагы бир түрү бар. Кимде ким 25 жолу субханаллах десе, 25 жолу альхамдулилля десе, 25 жолу Аллаху акбар десе, бул 25 жолу да деп келген. Дана 25 жолу ла илаха иллаллах менен бүтүрсө, 100, баардыгы 100 болот. Бир риваятта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга, бир ансари мадиналык сахаба түш көрөт да: я Расулаллах, мен түшүмдө мага бирөө келди дагы, пайгамбар силерди 33 жолу, 33 жолу, 33 жолу айткыла деди. Ошону 25тен кылгыла деди. Деп пайгамбарга айтса, пайгамбар 25тен айткыла дейт. Бир риваятта субханаллах, альхамдулилля, Аллаху акбар, муну баардыгын 10 жолудан айтса болот. Дагы бир риваятта мунун 4-чү жолу 33 жолу субханаллах дейсиз, 33 жолу альхамдулилля дейсиз, 33 жолу Аллаху акбар дейсиз, 33 эмес, 34 жолу Аллаху акбар дейсиз. Муну менен баары 100 болот. Мен бул маселеге токтолгонум, урматтуу мусулман бир тууганым, намаздан кийинки зикирлер. Фаиза фарагта фансаб. Качан намаздан чыксаң, ассаламу алейкум деп салам бердиңби? Фансаб, бир аз токто. Ва иля раббика фаргаб. Раббыңдын кечиримине бир кызыгып жалбаргын дейт, дуа кылгын дейт.